Ишкерлерге карата салыктарды, социалдык төлөмдөрдү жана коммуналдык чыгымдарды төлөө мөөнөтү 3 айга жылдырылды. Салыктык отчётторду жана декларация тапшыруунун дагы мөөнөтү узартылды. Бул кризиске каршы чаралардын биринчи топтомунда каралган, эми анын экинчиси даярдалууда. Анда бизнесмендерге фискалдык, каржылык жана административдик колдоо көрсөтүү камтылат. Кенен кийинки материалда. Коронавирус ишкерлик чөйрөсүнө терс таасирин тийгизди. Көпчүлүк субъекттер ишин токтотуп, экономикалык активдүүлүк кыйла төмөндөдү. Бул жагдай эске алынып, бизнес өкүлдөрүнө колдоо көрсөтүлүүдө. Тагыраагы, ишкерлик кылгандарга салык жана социалдык төлөмдөрдү, коммуналдык чыгымдарды төлөө мөөнөтү 3 айга жылдырылды. Бул чаралар кыска мөөнөткө кабыл алынган каатчылыкка каршы планда камтылган. Электрондук эсеп фактураларды жылдыруу, салык төлөөлөрдү кийинкиге жылдыруу, ошондой эле туумдарды санкциялардан бошотуу, ошолорго чектөө коюу 3 айга. Дагы бир маанилүү нерсе бул жеңилдетилген насыяларды издөө жана азыркы учурда болгон насыяларды реструктуризация кылуу жана санкция туумдардан бошотуу ишкерлерди. Ишкерлерге колдоо көрсөтүү үчүн текшерүүлөр дагы токтотулду. Тактап айтканда, 2021 жылдын аягына дейин эч кандай мамлекеттик орган тарабынан текшерүүлөр орун албайт. Буга катар салыктык отчётторду жана декларация тапшыруу мөөнөтү да жылдырылды. До 1 апреля 2021 года 2021 жылдын 1 апреліне чейін бирдиктүү салык декларациясын тапшыруу узартылды. Калкты тиешелүү ундун көлөмү менен камсыз кылуу үчүн жана азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо максатында Жогорку Кеңеш тарабынан мыйзам кабыл алынды. Анда буудай импорттоо жана сырттан ун алып келүүдө кошумча нарк салыгы алынбайт. 1 апрелден баштап антисептикалык жана дезинфекциялык каражаттарды чыгарган ишкерлер акциздик салыктардан бошотулду. Ишкерлик экономиканын тиреги. Өр алып келе жаткан бизнес чөйрөсүнө коронавирус терс таасирин тийгизди. Өндүрүштөр токтоп, тармак тыныгуу алууга дуушар болду. Эми айрым ишкерлик субъектерине ишин жандантууга мүмкүнчүлүк берилет. Бул тууралуу президент парламентте сөз сүйлөгөндө билдирди. Мамлекет башчы ошондой эле бизнес чөйрөсүн колдоо үчүн чечкиндүү кадамдар жасаларын кошумчалады. Ишкер чөйрөнүн өзгөчөлүктөрүн эске алып, жумуш орундан жоготпоо максатында айрым субъектерге уруксат берүү мүмкүнчүлүгү каралат. Бирок коркунуч азайбаган калктуу конуштарды локализация жасап, ар бир айыл жана шаар үчүн өзүнчө режимди колдонууга барабыз. Муну менен эле ишкерлерге колдоо көрсөтүү токтоп калбайт. Өкмөт тарабынан жеңилдетилген насыяларды берүү каралууда. Коронавирустун кесепетин ишкерлик чөйрөсү, өлкө экономикасы бир далай убакыт тартаары бышык. Андыктан өкмөттө кризиске каршы чаралардын экинчи топтому даярдалып жатат. Анда ишкерлерге фискалдык, каржылык жана административдик колдоо көрсөтүү камтылат. Негизинен бул план экономиканы калыбына келтирүүгө багытталмакчы. Жазгүл Сейдахматова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.